Кылмандык дагы генийлик. Бул дагы ушу бир жараткандын берген бир кудурет күч экен. Мен 1992-жылы Анталияда бүткүл дүйнөлүк түрк элдеринин курултайына катыштым. Ошондо бир ушундай бир сезим, баягы уктап аткан сезимибиз ойгонгондой болуп, анда Тургут Азалда тирүү болчу. Анан ушундай бир сонун форум болуп, ошондо түрк шагырлмандары тууралуу дагы баягы совет доорунда билбеген информацияларды алып, мен бу Фетхуллах Гүлен тууралуу ошондо китепканадан китептерди көрүп, ушул кишинин китептерине, ой жүгүртүүсүнө көзүм мындайча айтканда көңүлүм бурулду эле да. Эми бул кишинин шакылмандык деген өзү бул, айттым го, Чайковский айткан. Гений же болбосо шакылмандык бул 99% мээнет, эмгек, 1 гана пайыз баягы талант деген да, мындайча айтканда шык. Анын бириндей бул адамдагы абдан баягы өзүнүн өмүр баянында бар, ушу мээнеткеч, эмгекчил, изденген, илимпоз, философ, теолог дегендей ушундай чар тараптуу шакылман адам экен. Болгондо дагы бул кишинин шакылмандык мындай багыты адамзат менен адамзатты бириктирүү, адамзаттын бул Алла Тааланын алдында бир тилге баарыбыз бир тең укуктуулугубузду, ак карагыбызга, кызыл көктүгүбүзгө карабай биз ошо Алла Тааланын жараткан пенделер экенибизди, ошолор жараткан журт эл экенибизди билдирип, анан мына азыркы кычалыш ааламдаштыруу заманында батыш менен чыгыш мындай тирешип, башкача ага чейин мына диндер, эми бул таң каларлык нерсе, ушу тирешкен 3 дин, мисалы үчүн иудаизм, христиан дини, анан мусулман дини түбү бир болуп атпайбы? Түбү бир Алла Таала биринин артынан бирин мындайча айтканда бир эки китептерди берген. Эми мына ушундай кычалыс заманда Алла Таала эми Фетхуллах Гүленге окшогон чыгаан шакылмандарды берет экен. Бул кишинин көз карашы ушу азыркы кезде ислам дининин өзүнүн да бөлүнүп жарылуусу күчөп бараткан кезде, ислам дини дүйнөгө бир мындай бир терс көз карашты жаратып, мындай кабыл алынбай, бир мындайча айтканда маташкан ушундай бир акыбалга келгенде, ушуга окшогон шакылмандын жаралышы бул да бир Алла Тааланын, мен ойлойм, адамзатка берген бир керемет насиби, керемет буйруму деп ойлойм да. Бул адамдын идеясын ушу иштермандар, ишкерлер, илимпоздор, аалым адамдар колдоп, мына дүйнө жүзүнө, ошонун ичинде Кыргызстанга биринчи мындайча айтканда кадамы шилтенип, мен ойлоймун, кыргыз эли бул система, сыйбат системасын, окуу системасын, окуу жайлар системасынан утуштан башка эч бир утулушту көрө албайм. Анткени бу жерде өзү ушул системадагы окуунун идеологиялык негизи деп койган идеологу ушу Фетхуллах Гүлен болсо, бул киши так ошо биздин кыргыз элинин фалсафиясына, улуттук фалсафиясына, улуттук көз карашына мындайча айтканда дал келген ойлор менен толеранттуулук, адептүүлүк. Мен бул кишинин көптөгөн китептерин окудум, көптөгөн эң оболу англис тилинде Мухаммедтин өмүр баяны тууралуу жазган китебин окугамын. Фетхуллах Гүлендин китептерин окуганда дагы азыр мына орус журналисттерине берген эмесин окуп атам, кийин бир Сергеев чыгарган китебин окуп атам. Ошондо да келтирилиптир. Фетхуллахтын бир негизги нравалык, мындайча айтканда адеп ахлактык кредосы, адамгерчилик мамиледен тайбай, ошону толеранттуулук деп айтат муну илим түрүндө, ошонун негизинде мындай кыргыздын макалына мындай шай келген ойлору бар экен. Мисалы үчүн таш менен урганды аш менен ур дейт менин элим философиясы. Же болбосо атаңды өлтүргөнгө кенеңди бер дейт. А негизи мунун артында эң чоң ушу Фетхуллах Гүлен мындай бир системалуу түрдө, концептуалдуу түрдө далилдеген ой бар экен. Ал
мындайча айтканда ошо аш менен таш менен урганды аш менен урсаң, атаңды өлтүргөнгө энеңди бер дей турган адамгерчилик, улуу адамгерчиликтен ошол конфликттин, мындай тирешүүнүн, араздашуунун, нараздашуунун учу үзүлөт экен да. Учу үзүлөт. Кептин баары ошол. А эгерде кан кууп жанагынтип биринен бири өч ала берсе, анын улантысы кетер тукумдан тукумга. Мына биз андай элдерди көрүп келатабыз. Мына ошондуктан бул Фетхулла Гүлендин системасы, окуу системасында бизге мындайча айтканда ошо сиңимдүү, мындайча айтканда жугумдуу, анан мындай өзүнүн жыйынтыктуулугу ушу биз а кишинин фалсафиясы менен биздин элибиздин фалсафиясы, элдик фалсафиянын дал келишинде. Гүлендин фалсафиялык да мындай өзүнүн көз карашынын негизи ушунда да. Бул кишинин немесинин көз карашынын өзөк маселеси улуу адамгерчилик. Эгер кандай ишиңди, өзүңдүн ишиң болсун, балдарыңды тарбиялайсыңбы, жоксо күнүмдүк ишиңби, жөн эле эл менен болгонман, ошонун баарын жаратканга кызмат катары эсепте деп айтат. Бул киши эми дедуктивный мындай улуу үлкөн философия менен келип атат. Аллага кызмат кылыштын жолунда дагы, элге кызмат кылыш дагы бул ыйык ушунчалык парыз маселе. Мына азыркы биздин саясий кычалыс заманыбызда ушуну элдин, биздин жаштар, биздин интеллигенттер, биздин ишкерлер, биздин мындайча айтканда эл башкаруу башчыларыбыз ушуну түшүнбөй атат да. Мына Фетхулла Гүлен айткандай, ар ким өзүнүн ишин жакшы аткарыш керек. Өз милдетин, мындайча айтканда орусча айтканда профессионал болуш керек. Анан Фетхуллахтын ошо философик принцибин дагы бир принциби ушул экен. Кандай адам болбо, кандай улут бол, кандай эл бол, кандай дин бол, ушу адамзатты бириктирген өзөк нерсе, өзөк принцип бул адеп ахлак, нравственность. Эми бул чын да. Мисалы үчүн жакшы жаман деген, добро зло деген, жакшылык жамандык деген бүт дүйнө жүзүндөгү калк ата ушул бирдей эле түшүнөбүз. Эми анча айырма болот, бирок бирдей эле түшүнөбүз. Мына ошондой азыркы дагы айтып кетейин, азыркы мына биздин өзүбүздүн баарыбыздын көмүскө көрүнө көз жашыбызды төктүрүп аткан мына бутубузга тура албай мындай телтектеп мындай бутубузга, өз экономикалык бутубузга тура албай, өз саясий багытыбызды таба албай кыйналып аткан кезде дагы ошо мен ойлойм, ушул ар кимибиз карашыбыз керек да өзүбүздү. Ишкер болсо дагы таза иште, таза жүр, мээримдүү бол, күйүмдүү бол. Киши динди менен билимди бирге алып кетет. Башка элди, башка адамды, башка диндеги адамдарды, башка маданияттагы адамдарга өзүбүзгө ушундай айтат, өзүбүзгө кылган мамиледей, өзүмдүн балама кылган мамиле, өзүм үй бүлөмө кылган мамиледей, өзүм элиме кылган мамиледей мамиле болот деген ушундай бир чордон чоң идеялар бар. Ошон үчүн эми мен эмне дейм, сөзүмдүн аягында айтарым, бул бизде ата онаса түк калат болуп, бизге келген Себат мектебинин мен баягында да конференцияда да айтып кетим, дайыма айтып жүрөм. Себат мектебинин мына кыргыз интеллигенциясынын мындайча айтканда өзөгүн түзө турган ушундай бир жакшы интеллигент муунду берди. Түрк мектебинен бүткөн балдар биздин кыргыз мектепти бүткөн балдарга караганда да кээде өзүнүн сыпайыгерчилиги менен, билимдарлыгы менен, анан мындай кичине динди туура түшүнгөндүгү менен, мындай өзүнүн маданий, руханий, анан бир нравалык сапаттары менен мындай кичине өйдүрөөк турат.